Кыжалат болбоңуз, сураныч ата, эми. Келип алдыңыз эми, болду эми. Сүйлөй бербең, ата, Эй, эмне суран. алдайсың, эй, кишини эмне алдайсың? Алдаган жокмун, ата, сизди. 2 саатта жетебиз дебедимби? 9 саат учтук го. Эми бул жерди Индия деп коет да, ата, эми. Индияң менен кара. Эй, мен сени оку деп жөнөткөнмүн бул жактан, үйлөн деп жөнөткөн эмесмин. Эми, ата, сүйүү экен да, ата. Сүйүүң менен кара. Сүйүү деп коет, ата, муну эми. Эми оку деп жөнөттүңүз туура, эми ушул жактан келиниңизди таап алыпмын. Менде эмес го күнөө, ата. Жөнөткөн сиз го, ата. Эй, ушака кеткен расходду билесиңби? Э? Ушака кеткен жол кырага Ташинин кызынын үчөөнүн тең алып берет элем го. Жүзүң менен кара, Сергей. Кечке эле ошону айтып берет экенсиз да, ата, эми. Я ушактан да үйлөнөбү? Ата бабаң үйлөнгөн эмес. Мээң менен кара, Сергей. 2 саатта жетебиз, кызалат болбо, ата, деп. Жактан артат. Э, ата, эми ушинте бербеңчи эми, жакшылык иш башталып атканда жамандык жагын ала бересизби эми кечке эле? Мээң менен. Бактылуу бол деп койсоңуз болбойбу, ата? Эй, эмне деп алдадың үйдөн чыкканда? 2 саатта гана жетебиз. 9 саат учтук, мен нервиме тийбе. Болуптур, ата, болуптур. Эми жана сиздин нервиңиз келип атканын билдим, ата, түшүндүм. Ушундайда ысык болобу, айланайын, эй? Индия деп коет да. Аэропорттон түшкөндөн бери бир ак киши көрбөдүм. Бүт эле күнгө куйкаланып калганбы? Эми ысык да, ата, эми. Эй, 50 000 гана калым бар, айтып коеюн. Андан ашык бир сом пүй мына берем андан. 50 000 гана бар. Болуптур, ата, кечке эле ошону айта берет экенсиз да эми, 50 000 берем, 50 000 берем деп, ата, эми. Ата, сиз ал калын жөнүндө, э, ата? Эмне? Очкиңиздин айнеги кана? О, энең. Шашылышта беркисин тагып алыпмын да. Айтам эле, тунук көрүнүп атасың деп кой. Боло берет Эми эми. Тигилердин көзү уят кылат экенсиз да эми, ата, эми. Кой, болду я. Болду, и так мени алдап келдиң, эй. Ата, алдаган жокмун. Ушактан да үйлөнөсүң, ата. Э, болду, ата, эми сиздин ушул ысыганыңызды билдим, ата, менчи. Ушу билип, мен атайын сизге мынандай нерселерди алгам, ата. Сизди ысып калбасын, ошол жака барганда кийгизем деп мен сизге мынандай кийим алдым, ата. Сонун кийим мына болчу, ысыбайсыз, тим эле жыргап жүрөсүз, ата, мына. Эмне бул? Муну кийип алсаңыз, мына. Эмне бул? Я. Бунуң эмне? Эмне эле кийим? Койчу, эй. Э? Э, бунуң кепиң го, эй. Кепил эмес, ата, коюңчу, э. Э, мойнуңуз үлгүр, Индияга алып келип көмөйүн деген экенсиң да. Миң менен. Э, кепим бул, сурп. Э, ата, бул Индияда ушундай кийет, салкын да. Кана бунун жеңи? Кана? Путу кана? Э, ата, буда жең болбойт, муну ороп ороп эле кийип алат. Чечсеңиз биринчи, мен сизге көрсөтөйүн, ата, чечсеңиз мынаны. Чечсеңиз, ата, э, биринчи мындай. Көрбөй эле кыжалат боло берет экенсиз, ата. Э, мынаны мындай кыласыз, мындай кыласыз, мындай кылып. Так. Колуңузду көтөрүң, ата. Так. Так. Мына колуңузду. Ана, эй, ороп атасың, эй. Оройт, ата, э. Мына мындай таштап алың жериңизге. Ана. Болду, токтоң. Мынаны кийип ал. Ана. Э, мен Индияга келдимби же Дубайга келдимби? Сонун болду мына. Эми ысыбай сонун жүрөсүз, ата. Өзүңүзгө келип калдыңызбы? Нормально, нормально болот. Ата, эми келиниңизди чакырайын эмичи. 50 000 гана калым бар, айтып кой. Андан ашык бербейм. Эми кечке эле ушу 50 000иңизди айтып берет экенсиз да, ата. Ушактан да үйлөнөсүң. Эстеген сайын жиним келип атат. Эми кыжалат болбой туруңуз, ата. Элестетем, ушак кайра жетишти айтса. Болуптур, ата. Келиниңизди ыр менен тосуп алайын. Адамбы? Жөн эле резинка го, ата. Ушубу келин? Ушу келиниңиз, ата. Жактыбы? Сага жакса болду. Мээң тапкан катының ушубу, ушул жака келип. Мынча кулик булуң эле. Страшный го. Жап дечи. Ичпиштерин жап дечи, тааратты сындырбай. Эми өздөрүнүн улуттук кийими экен да, эми. Мен кантип жаба калайын ээрге? Ашыкча материал деле жок да буларда. Мээң. Балам бунуң төрөбөйт. Өлдү ана, жетимге суук өтүп өлдү ана. Неге? Жыңайлак го, чүчү болот. Ата, эми күн ысык да, бул жерде жылаңайлак жүрөт да, атайым. О, сага жакса болду да. Эми, атайым, бактылуу бол деп коем. О, бактылуу болуп кошо карып чирип ирип кетип алып. Жаман семирип кетиптир, а? Эми фигурасы да, атайым, өздөрүнүн эми ата, мен мындай 50 000 гала берем. Андан ашык бир сом. Болуптур, ата, 50 000 эле дей берет экенсиз кечээ эле. Мен кудаңызды чакырайын, кайнатаны. Эй, куданын аты ким? Рач Капур. Ой, э? А? Кинодогу? Ошо кинодогу да, ата. Өлө элекпи? Өлө элек, ата, э. Чакыра берейин, ата. Эй, 50 000 гала. Болду, ата. Сони киди. Хабар кеме кидейди, кидай. Ата! Менин атым ким эле? Эмне болуп атат өзү, эй? Аяктан эмне туруп калдыңыз, э, катуу эле? Эй, эмне эле болуп кетти, айланайын, эй? Түшүмбү, өңүмбү, эй, бир мен жашоомду өзгөртүп жүрдүм го, эй. Ата! Акчабы? Акча, акча, ата. Жана сиз айтып атпадыңызбы, 50 000 гана калым берем депчи? 50 000 гана берем, айтып коеюн. Ой, ата, бизде кызга калым беребиз го. Ооба. Буларда 50 000 гана бар, айтып коеюн. Буларда күйөө балага калым берет. Ооба, а? Не? Ой, мына акчаны бизге берип атат, сизге ушул акчанын баары. Ушунун баары магабы? Ооба. Бок жеп турасың, тербейсиң. Тез тер. Барын тер. Эле эле ушунун баары тар бер, бардым тер. Э, кыжалат болбоң, өздөрү терип берет. Э, ишенбей тер. Тез тез тер. Айнып кете элек да тер бол. Ушактан үйлөнө берейинби? Үйлөн, үйлөн. Акаларыңа айт, ажырашсын, ушактан үйлөйбүз. Келиниңиз жактыбы? Мындай келин көрө элекмин. Эме куданын астында калды да, бир путунун астында. Путу кычкач го. Жакшы келин эле. Сенин баарыңа шүгүр. Асары киди, аммага шагали киди мегиди. Кабакадани жетпесе тагы беребиз. Акыркысы кыргызча болуп кеттиби? Дагы беребиз дейби? Эми, ата, айтып атат да, бул акча аз десеңер, дагы беребиз дейт. Асары киди, аммакада сакалеме карабакада киди. 10 килограмм алтын кошобуз. Акчага ыраазы болбосоңор дейт. 10 килограмм алтын беребиз дейт. 10 килограмм? Ооба. Ой, мага деле тапчы ушактан эле үйлөнөм мен деле. Мынанын эмнеге экен, тагам эле. Бир жакшына жарашып атпайбы, туурабы? Ооба. Сори киди, ашары киди. О, от души, куда, от души. Биз ыраазы. Асори киди, аммакада сакале аммале мухаббат. А, мухаббат. Асори да. Ата, ата, ата. От души деп кой. Акча сизге. Ооба. Анан кийин, ата, мындай. Эми мен буларга мактап койгонмун сиздичи. Ооба. Менин атам илгертен бери индийский кино көрөт. Ооба. Ырларын жатка билет деген. Ооба. Бир ырдап берсин дейт. Чури киди, ассамма киди киди ятагыра. А, калги. Индийскийби? Индийский ырыңыздар Баягы баягы эле 10 кило алтын. Суличи сураттам, чали чали лагам, ай май хай, чупикали лагам, фатрака макама, дилнака салнаги, сажина, каримили пехла, пехла чаре. Кудай түшү. Сури кида, кыссама кереги. Атаң айтып койсо күнөө бербесин. Ата, сиз ырдабай эле сөгүнүп коюпсуз. Каеринде? Жана патараканака дил дедиңиз го. Ошо катуу тийиптир да, ата. Мен каяктан билейин, жаттаганым ушул да. Ата, Сары киди, бакалама кешеме кереги, ханин ди. Ата, эме кылайлычы. Биз атайын сизге ушул сюрприз кылып, мен ушул кудагый, кудагыңыз менен, келиниңиз менен чогуу бир бий даярдаганбыз. Ой. Ошону көрсөтүп коелу дейт. Көрө. А? Ошуна котокей, жошуна декеле бала. Эй, мен эмес, кудага айтып кой, өзүңөр сөгүнөт экенсиңер. Качан сөгүндү? Ырдап атпайбы? Эмне деп? Ошуни котикей деп ачык эле айтасыңар го силер. Ырдап атпайбы? Ошуни кот. Болду. Ата, ал сөгүнгөн эмес, ал бий да ушундай. Оңой эле үйрөнүп алсаңыз, ата, мына. Ошуна котокей, жошуна декеле бала. Ырдасаңыз, Кой, кой. Көрсөңүз бир. Кой, кой. Бирди көрсөңүз, ата. Ошун Ошуни кот. Көтүкей, мөтүкейиң өзүң кыла бер. Ыраазымын мен балам. Кара жоргону эле бийлеп берейинби? Кара жорго? Кудаларга, э. Өзүбүздүн. Өзүбүздүн эле. Кет, ата. Ыраазымын мен. Чогуу бийлейбиз, ата.